Менин балдарым садикке барган жок. Анткени себеби садик жок. Эми мен неберелерим да бара элек да. Ар бир үйдөн эле бирден бала дебейин. Азыр балдар эмес, мына менин неберелерим да бар уже. Мен 8 неберем бар. Ошондо канча киши көбөйүп кетти. Ал садикке азыр мен жакында неберем тургузайын дедим. Мен өчүрөткө турсам, жана онлайн менен турат бай, мен 600-үнчү болуп турат экен. Турушум керек. Мен 600 качан жетет мага? Менин балдарым садикке барган жок. Анткени себеби садик жок. Эми мен неберелерим да бара элек да. Мына теңдик көчөдө садик бар. Эми азыр да бүгүн моундай ар кандай ковид мовид деп атат, карантин болуп, алар дагы иштебейт. Ошо менен бирде балдардын баары эле үйүндө. Бизге ошондуктан көлмө конушуна садик керек болчу да. Малабеков деген бир аксакал киши ушул жерди 49 жылга тетиги Николай Тагаевдин малында алган. 49 жыл калып алганда мына ошо койдон же муну өздөштүрбөйт, эчтеке кылбайт, мына ошо койдон турат. Мына ал кишинин көзөттү, андан кийин баласы, дагы бир баласын көзөтүп кетти ушул жерде жүрүп эле. Бир мындайча айтканда акыртуу эмеге чейин айланды да. Мусоркага, эмелерге, ар бир мекемеге кайрылдык. Мынакей боекти чечип беришсе, ошо бала бакчасынабы же бир жанагындай развлекательный бир эме кылып туруп ушул жерди берсе жакшы болот эле да бизгечи.